Өлкөдө 18 жашка чейинки 2,5 миллион бала бар болсо, алардын 51% эркек балдар түзөт. Былтыр мурдагыга караганда балдардын саны 2,3% жогорулады. Жалпы өлкө боюнча 44% балдар 7 жашка чейинки балдар болуп эсептелинип, алардын саны 1 миллион 118 миң адамга жетти. Ал эми 43% болсо 7 жаштан 14 жашка чейинки балдар болуп 1 миллион 74 миң адам. Андан сырткары 13% адамдар 15 жаштан 17 жашка чейинки өспүрүмдөр болсо, алардын бүгүнкү күндө өлкөдөгү жалпы саны 320 миңге жетти. Балдардын көпчүлүгү 67% айыл жергесинде жашайт. Жаңы төрөлгөн ымыркайлардын 5тен 1 бөлүгү Башкача айтканда 19% нике күйөлүгүнө катталбаган энелердин балдары болуп эсептелинет. Арасында 30%га жакыны атасыз тарбияландырган балдар болуп, жалгыз энесине катталган. 32 миңден ашык балдар майыптыгы боюнча мамлекеттин камкордугуна алынган. Бул жалпы балдардын 16,5% түзөт. Бир жылда эле 4 миңдей бала майыптуулугу боюнча расмий түрдө катталат. Бардыгы болуп 340 миңден ашык бала жашаган үй-бүлөлөр социалдык жактан колдоого муктаж. Андыктан мамлекет аларды атайын мектептерге окутуп, билим берип келет. Ар бир региондо кайсы кандай мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, ар бир мугалимдерге кандай, ошо ар бир мугалимге кандай жардам керек? Бүт ошо план боюнча аны дагы ишке ашырабыз. Ошо бардык райондук борборлордо, айылдарда ошо балдарга канчалык баягы ийримдерге барып, өздөрүн мектепте эле эмес, мектептен тышкарыда канча өнүктүрө алат. Ошол жакка аябай көңүл бурмакчыбыз. 2020 жылы 1263 бала камкордукка алынып, башка үй-бүлөлөр аларды асырап алышкан. Учурда балдар үйлөрүндө жана жетим балдар үйлөрүндө, мектеп-интернаттарда ата-энесинин кароосу жок калган 2000ге жакын бала жашайт. Райондук ички иштер бөлүмүнөн алыскы жайгашкан айылдарга чыгып, ошол жерден дагы эл менен, коом менен тыгыз байланышта жолугушту жүргүзүп, ошол жерден профилактикалык иштерди жүргүзөбүз. Эми профилактикалык иштерди жүргүзгөндө бул албетте эле балдарга эмес, бул жана эне-аталар менен да сүйлөшүү жана коомдо активдерге дагы түшүндүрүү, кандай иш алып барыш керек, кайсы учурда зордук зомбулукту аныктаганда кандай эрежеси менен жардам көргөзүү керек деген. Азыркы тапта мамлекет башчынын демилгеси менен балдарга карата зомбулукка каршы күрөштү күчөтүү жана келечек муундардын туура багытта өсүп чоңоюусуна жолтоо болгон факторлорду азайтуу иштери күчөтүлдү. Бул багытта тиешелүү министрликтердин бардыгы өз тармактары боюнча жаңы токтомдордун негизинде иш алып барууда. Элиза Нурматова, Нуркамиль Асанов, Фалатоо 24.